Ассалому алейкум, YouTube көрүүчүлөр, кутман күнүңүздөр менен, туугандар. Талас областы, Манас району, Покровкада 40 сотик участок жер сатылат, туугандар. Бул негизи Кемелидин көчө, жанагы Бала кетип аткан жак. Тетиги жак Анарбек экенин магазини, анан военкомат ары жакта. Бул жакта подхоз экен мына. Ушундай эле бет маңдайында, туугандар, мынакей сатыла турган участок ушул жерде. Бул жака кетсеңиздер, ошо мал базар. Туугандар, анан азыр бул жактын общий аянты 40 сотик экен. Сиздерге азыр тартып көрсөтүп берем тегерегин баардыгын. Мынакей, киргенде эле ушундай тал теректер көп, аябай отунга бай жер экен. Бисмилля деп кирейик. Киргенде природага кирип бараткандай да, мына. Бисмилля. Анан бул жагына, туугандар, фундамент куюп коюптур. Кийин дагы там салам десеңиздер, бир аз көтөрүп койсоңуздар болот экен да, дагы үстүнөчү. Негизи куюлуп калыптыр да. Бул жакта эски там бар, бузсаңыздар, кирпичи чыгат экен. Анан ушундай курчалган, мына тал теректи көрүп атасыздар. Ошондой, анан бул жагы ушу фундаменттин аркасы, немеси, чек арасы. Бул жерде сонун арчаны көрдүңүздөр да, карачы. Мощный экен да. Кемеге гана кылып койсоңуздар, сонун болуп, мына астында сонун болуп көрүнүп турат экен, туугандар. Эми огород жагы менен тааныштырып берейин сиздерге. Негизи мынакей, бул жакты дагы тазалап койсоңуздар, жер кенен болуп калат да, мындай чытырканактарды. Анан бир аз теректери бар. Тетиги огороддун этегинде талдарды көрүп атасыздар да, ошонун ар жагында дагы азыр тартып берем. Дагы бир аз жери бар экен ошол жерде. Өткөндөн кийин ушул жер көрсөзөрбү, жакшы кенен экен. Кара тал дагы ошо участокко караштуу. Кара тал башталат го, анан ушул кара тал бул жагы бүткөнгө чейин ушундай жер экен. Жага тегиз, өзүнчө эле бир футбол ойной турган жер экен да. Газон экен. Негизи кенен жер экен да, карабайсыздарбы? Ошол, туугандар, же участокту көрдүңүздөр, сонун экен, жакшы трассанын боюнда. Анан баасын айтсак, баасы 1 300 000 сом деп атат кожоюну. Кеми бар. Анан жакшылап сүйлөшсөңүздөр дагы сүйлөшсөңүздөр болот да. Телефон номери экранда, ошого байланыш кылат, туугандар.